Биз президентти шайлап, ошонун указы менен оокат кылалы жаңы парламент келгенче. Мына Кыргызстандагы бул акча менен элди жинди кылып аткан системанын баарын жоготуш керек. Мисалы, Жогорку Соттун судьясы пенсияга чыкса, мамлекет ага өмүр бою пара алып жүрүп көнүп калдың, эми куса болбо дегенсип, 2 миллион сом берет, туурабы? 2 миллион сом берип атат колуна. Жогорку Кеңештин депутаты отпускага чыкса, 300 000 сом берип атат. Кадырын туюп барктанам мен, өчпөй жылысы кайратынан жанбаган калың элди барктаган. Садыр Жапаров Нуркожоевичтин айткан негизги программасын эң негизги колдоо тапкандыгы үчүн ушунчалык жети дубандан адамдар келип колдоп отурат. Негизги биздин колдомоктук ички көйгөйүбүз болуп атпайбы, ошол көйгөй ишке ашып аткандыгына элдин баардыгы ыраазы болуп кол чабууда. Эми биздин максатыбыз келечекте келе жаткан шайлоодо ушундай жигитти, ушундай башыбыздагы ажоону кармап алыш. Арнаган гана эй жериме чындап өчпөс эмгекти. Мына бүгүн сиздердин Мантыш айылына келип олтурам.